Кыргызстанга азыркы учурда автомобилдер Европадан, Америкадан көп келишет. Алардын арасында Кореянын Тойота дагы үлгүсүндөгү автомобилдер дагы көп кирет. Булар аябай кымбат, элитный автомобилдер деп эсептелинет. Акыркы жылдары бул автомобилдерди бизге Грузия, Армения аркылуу киргизе баштады. Эмнеге дегенде, Грузия менен Армения, Грузияга кирет экен дагы автомобиль, андан кийин Арменияга кирет экен, ошентип анан Кыргызстанга жетип келет экен. Азыр бул автомобилдин баасы 11 000 доллар деп айтып атат. Азыр сиздерге кененирээк маалыматты көрсөтүп айтсак, бул жайда «Продается все опции» дейт. Марка Toyota Camry 45, год выпуска 2011, объем двигателя 2,5 дейт. V-образный мотор экен, расход топлива 8-11 километр, американец, свежий перегнан дейт. Азыр келген, бирок Кыргызстанга учетко кире элек, таможнядан өткөн. Таможня өткөнү менен учетко түшүп, Кыргызстандын номерин ала элек. Сырткы абалын да байкап көрсөңүздөр болот, абалы канааттандырарлык эле жакшы. 11 000 долларга ылайык десе дагы туура болот окшойт. Мына транзитный номер келген, Грузияныкы. Бул машинанын азыркы учурда Кыргызстандын номерин бериш үчүн 300 доллардай акча каражат кетип калат. 11 000 доллар, ага кошумча 300 доллар болот экен. Дагы келип баалашып кетсеңиздер болот. Toyota Camry үлгүсүндөгү автомобили бул дүйнө жүзүндөгү эң бир мыкты машинелердин немесин алган, атак даңкын мотору дагы өзүнүн башка характеристикалары дагы мыкты деңгээлде көрсөтөт. Азыркы учурда астын карап ачып отурган учурубуз. Километраж көрүлбөптүр, автомат коробка, автомат коробка. Абалы аябай эле жакшы. 11 000 доллар, бирок түшүп берет. Салонго 10 менен 1дин ортосундагы бере турган баллыбыз 9 балл же болбосо 8, 9. Өтө жаңы, 10 балл десем да болбойт, 8, 9 балл. 2010-жылкы автомобиль эмне болсо дагы Грузиядан кирген. Бул жакта Америка рыногуна коюлган үчүн Американын аттары менен, шрифттер менен жазылган, американский шрифты. 11 000 долларга ошол автомобилди көрүп алып кетсеңер болот. Арткы эшигин ачып карасак, Камри собственной персоной, мыкты, салон жакшы. Япошка автомобилдердин дагы велюр аябай эле жакшы деп бааланат. Бул жакта үч ремень бар, үч пассажирский отургуч, баардыгы мыкты, жакшынакай деңгээлде. Келиңиз, алып кетиңиз, автомобиль аябай сонун. Камри, мотор 2010, японец. Состояние идеальный десең дагы жаңылышпайсың. Эмнеге дегенде, автомобиль жаңы эле, 2010-жылкы. Япондор автомобилдин клапандарына мындай деген сонун белгини коюп коет: колуң койсоң, колуң күйөт. Аябай таза машина, баардыгы жайында. Аласың, бензинди куюп эле минип жүрө бересиң. Автомобилдердин дагы алдында урулган, урулбаган дагы байкай турган жерлери бар. Бул кошулма темирлерди эсептесең да болот. Кошулма темирде эч кандай самопал, бир колхозский сварка болгон эмес, полный родной. Артында, алдына түшкөн болттарын дагы байкасаң болот. Эч кандай урулган эмес. Башкысы. Автомобилдердин мындай жерлеринде болт дагы тийген эмес, таптаза ошол бойдон турат. Болттор тийген эмес, баары таза. Бул эмнени айтат? Автомобилде эч кандай болт тийип, капотун же болбосо бамперлерин үзгөн эмес, болгон жайда турат. Автомобиль мыкты, сапаты жагынан жайында. Баллондору дагы ошол өзүнүн Америкадан келген ошол баллондору менен экен. Идеальный десең дагы болот, эчтеке болгон эмес, кандай болсо ошол бойдон сакталган. Ана келиңиздер, алып кетиңиздер. 11 000 доллар деп айтып атат. Келип сүйлөшүп алып кетсеңиздер болот. Мына жогору жакта турган номерге чалыңыз, сүйлөшүңүз, автомобиль сиздики.